интернет желесиндеги сайттардан алынган акыркы маалыматтар менен тааныштырып сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда аны мен нурдөөлөт таштанбек уулу айтып берем саламатсыздарбы депутаттын уулу кафеде иштеген кызга кол салган деп шектелүүдө жогорку кеңештин депутаты төрөбай зулпукаровдун уулу майда бейбаштыкка шектелүүдө социалдык тармактарга белгисиз жигиттин кыз киши менен урушуп жаткан видеосу тарады видеодо жигит кыздын колунан жана чачынан тартып жатканын ал эми кыз бардын артына качып жатканын көрүүгө болот видеонун автору кол салган жигит жогорку кеңештин депутатынын уулу нурыкман зулпукаров экенин айтууда анын атасы учурда кумтөрдөгү коррупцияга шектелип укмкнын абагында кармалууда бүгүн он бешинчи июлда ак пресс агенттигине биринчи май райондук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы аталган окуя боюнча маалымат берген ага ылайык алтынчы июлда райондук ички иштер башкармалыгына кыз арыз менен кайрылган анын айтымында алтынчы июлда болжол менен саат он сегиз жыйырмалар чамасында киев көчөсүндөгү кафедеги жумушуна таанышы келген ал агрессивдүү болуп ортодо пикир келишпестик жаралган аталган жаран кызды кемсинтип күч менен бардын ары жагынан алып чыгууга аракет кылган Аталған факты қылмыштардың жоруқтардың бирдиктүү реестерине жоруқтар жөнінді кодексінің 119 он тогузунчу қатталған менен жана соттук медициналық экспертиза дайындалған. милиция қызматкерлері шектіңі сұрақ қалышқан, ал 2000 жылы туулган Нұрықман зулпукаров екені белгилүү болған. шектүү жабырлануучу менен мектептен бері тааныш екенін билдирген Түркияның жаранына мыйзамсыз паспорт берген атқа минер қамақ мамлекеттик каттоо кызматынын алдындагы калкты каттоо жана жарандык абалдын актыларын каттоо департаментинин мурдагы төрагасы дүйшөн сатыбалдиев номер биринчи тергөө абагына киргизилди Бұл туралы бишкек шаардык ички іштер башкы башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди маалыматта сатыбалдиевди 11 биринчи июлда қармаған ал туүркиянын жарандарына Қырғыз республикасынын жарандығын беру боюнча түзілген коррупциялық схемалар аркылуу мыйзамсыз әрекеттерге көрсетілген қызмат абалынан кыянат менен деп шектеліп суралып келген эскерте кетсек 2013 жылдың он айында Сатыбалдиев июнь айында сатыбалдиев мамлекеттик каттоо кызматынын калкты жана жарандық абалдын актылары департаментинин директор болуп дайындалган 2015 жылы ал аталған қызматтан бошотулган темирлан султанбеков атамбаевтерди пайдаланып жүрөт алмаз атамбаевтің түрмек олтырушу темирлан султанбековдун бағынашты. ашты. Қадыр атамбаевті салған салған болып, раиса атамбаеванын ішеніміне кирип партиянын уюштуруучулук қаржылық иштерин қолға алды Бұл албетте анын партиялаштарынын катарында аброюн көтерді жана анын натыйжасында атамбаевдердин ысымы саясий чөйрөдө басаңдағандай болды Шарды кеңешке шайлоого катышуу үчүн тизме түзүүдө эле темирлан султанбеков менен қадыр атамбаев үгіт іштеріне дешіп, кандидаттардан 300 жүз доллардан ақча алышқандығы маалым бирок алар үгүт учурунда иштегендерге жана координаторларға эмгек ақысын төлөп беришпей наразы болып артынан сүйлөп айрымдары эшик қағып аларга дағы деле барып жүрүшөт Анткен менен май қармаған бармак жалайт болуп султанбеков апасына кымбат баалуу белек алып бериптир муну укканда акча берген кандидаттар султанбековдун үстүнөн арыз жазууну пландашат бирок алмаз атамбаевдин бул персонасы ар кандай учурларда керек болуп калат дешип токтошуптур болбосо куру сөз менен эле бакылдап иш жасабаган султанбековдун ораторлугу деле партиялаштарынын курсагын тойгузбай калган экен атамбаевтердин атын пайдаланган бул эр кулду болбосо эл эмес өзүнүн туугандары деле жакшы кабыл албай психологдун кеңешин алышы керектигин айтышып теле теңтуштары деле атамбаевдин арты менен жылдыз болгон баланы катмарларына кошпой алыстап калышкандыгы айтылып калды өзүн ушунчалык жакшы көрүп өзүнүн кызыкчылыгы үчүн өзгөлөрдү пайдалануу же башкалардан өзүн жогору сезүү акылдуусунуу деле кудайга жакпаган иш кадыр атамбаев деле аны сүйүп жатпаса керек партиянын аты чыгып турсун деген эле кеп да атайын кызмат коомчулуктагы эмгек партиясынын мыйзам бузганын добуш сатып алууга ашкере аракет кылганын айтышты тилекке каршы жоопкерчиликке тартылган жок бишкекте биринчи орунга токмоктон экинчи орунга чыга келди шаардык кеңештерди шерменде кылуу менен жеңишке жетсе боло береби себеби бар экен партиянын кожоюну аскар салымбеков бийликтин эбин таап көз буйдамалап акчанын күчү менен баарын жаап убактылуу тайраңдап аткан чагы таң каласың акаевдин бизнесін бизнесин нарынға губернатор болып бакиев келгенде бишкек шаар мэрлигин ээлеп депутаттық мандатқа жетіп, андан кейінкі бийликтердин учурунда да қошаматшылық кылып жанын бағып, миллиондорду айлантуу менен көз жазгыра берди акчанын күчү убактылуу муратка мүмкін мүмкүн бирок заман өзгөргөндө урук туугандары балдары менен азапка калбайбы жерлерди мүлктөрдү мыйзамсыз алганы ачыкталабы кудай бар болсо көзүнөн чыгып кетпейби Депутаттардың деңгээли ушунчалык төменбі. Аларға білім талап қылымбаса кантип үштешет. Бүгін 15 бешинчи июлда парламенттен депутаттары кезектегі жиынға чоғылды. анда жоғырқу кеңештин депутаты самат исманов депутаттарға жоғырқу билимдин керегі жоқ дегеніне наразычылығын білдірді. депутат исманов жоғырқу кеңешке жогорку білімді адам келіші керектігін бергіледі депутат болуп келген адам кайсы мыйзамга же эмне тууралуу талкуу болуп эмнеге добуш берип жатканын билиши керек элдин атынан келген адам жок дегенде орто билимдүү адам болушу керек деди исманов эске салсак буга чейин бшкнын төрайымы жогорку кеңешке депутат болуу үчүн жогорку билим талап кылынбастыгын айткан белгилей кетсек мындай норма учурда колдонулуп жаткан мыйзамдарда дагы бар кыргыз республикасынын президентин жана жогорку кеңешинин депутаттарынын шайлоо жөнүндө мыйзамынын үчүнчү беренесинде мындайча жазылган кыргыз республикасынын жарандары тегине жынысына расасына этностук тиешелүүлүгүнө майыптыгына билимине кызматтык жана мүлктүк абалына тутунган динине саясий жана башка ишенимдерине карабастан шайлоого шайланууга укуктуу ак үйдөгүлөрдөн баштап мамлекеттик жооптуу кызматка иштегендер жалкоолуктун айынан иш кагаздарын орус тилинде жүргүзөт дейт мамлекеттик тил комиссиясынын төрагасы сыртбай мусаев мына конституцияда жазылып турбайбы жазылган тексттин мамлекеттик тилдегиси оригинал деп эсептелет түп нуска деп эсептелет болду мындан артык кандай дагы нерсе <гумітесе> деген менен расмий тилдеги маалыматтар жарактуу болуп жатпайы ага ким күнөөлүү ага албетте кыргыздар өзүбүз күнөөлүбүз ак үйдө көк үйдө сары үйдө отурган чиновниктер күнөөлүү анткени алар мамлекеттик тилде иш кагаз жүргүзө алышпайт эмне үчүн мамлекеттик тилде иш кагаз жүргүзүш үчүн башты иштетиш керек ойлонуп туруп жазыш керек грамматиканы жакшы билиш керек тыныш белгилерди жакшы билиш керек мүчөлөр сөздөр менен сөздөр кайсы сөздөр менен кайсы сөз тизмектесе муну жакшы билиш керек а расмий тилде жазылып аткан эмне үчүн жазылат анткени алар даяр текст бар орустардын ошону көчүрүп коюшат жазбайт көчүрүп коюшат мен муну толук жоопкерчиликти мойнума алып туруп айтып атым анткени мен ошону көрдүм Көріп жүрөм закондорду қарасаңыз, федеративдүү деген федеративный деген сөз кетип қалып атат региональный деген сөз кетип калып атат н барған барган закондордо башкасын алып, басқа башка қағаздарды кагаздарды жөн анткени орыс тілінде эчеяктан бері калыптанып қалған иш кагаздарын жазуының стандартты үлгілері бар тиги башын иштетпейт даяр компьютерге сала койсоң гуглдан таап аласың да ошоны чаптап қой фамилиясын числосун алмастырып қойды болды. интернет желесиндеги сайттардан алынган маалыматтар мына ушулар болду урматтуу телекөрүүчүлөр жетинчи каналдын ютубтагы фейсбуктагы жана инстаграмдагы баракчаларына катталууну унутпаңыздар эскерте кетсем көрсөтүүбүздө кеткен маалыматтар жетинчи каналдын көз карашын билдирбейт кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө аман туруңуздар